Маскадан көрсөт. Канчадан? 5000. Так, саламатсыздарбы, кыздар? Ингавирин деген болду силерде? Жок. Жокпу, э? Арбидол барбы? Арбидол да жок. Арбидол жокпу? Канчадан саттыңар? Арбидол бизде көптөн бери жок. Физраствор барбы? Дозировкасы? Канчадан? Дозировкаларын айтсаңыздар. 100дүк. 19 сом. 9 сом. Так. Ингавирин. Ингавирин жок. Жокпу, э? Арбидол деген барбы? Арбидол жок. Канчадан сатылды ушулар? 710. 710дон. 75 миллиграммовый 100 таблеткасы 275 сом. Эже, сиздики канча болду? 217. Мен төлөп коеюн сизге. Уруксат берсең. Жакшы. Күндө эле келет. Как раз пенсияга. Саламатсызбы, байке, жибере бериңиз бери жака элдерди. Эженикин алган, менден алыңыз. Чоң рахмат. Кыздар, мен айтып берейин, сиздер баасын айтып турсаңыздар, анан сүйлөшөбүз. Левофлоксацин барбы? Левофлоксацин кайсынысы, таблетки, этот растворы? Раствор. Раствор ар кандай түрлөрү бар, разные производители, разные цены. Именно левофлоксацин Россия жок. Россия жокпу? Да. Калгандары канчадан? Мага уруш көрүп Да. коесуз болсо. 400дөн баштап 550гө чейин. Дозы все одинаковые. Азитромицин. Азитромицин болсо, Россия 58. Так, Кыргызстан тоже 60 сом. И анан 200дөн өйдө кетет калганы. 200дөн өйдө кетет. 200дөн 300дүгү бар, 400дүгү бар, 500дүгү бар. И ошого чейин. 400гө чейин, э, 500гө чейин. 500гө чейин даже. Бүгүнкү күндө Эже, бир суроо, эже, бабочка барбы? Бабочкабыз жок болуп атат азыр. Левофлоксацин бар, келе бериңиз. Капельница, 440 сом. Эмне кымбат? 115 сом сиз. Кечээ эле 340 албадым. 340тык бизде 340тык вообще жок. Эмне бааны көтөрүп атасыңар? Так, айтып бериңиздер дальше. Бүт аптекалар көтөрүп атат, ошону жазгыла. Үч эсе көтөрүп салды баалар. Азыр ошону бүт контролдоп атабыз. Контролдоп атабыз. Кыздар, бүгүнкү күндө самый керектүү дарылардан кайсыларды алып атат? Азыр Могу левофлоксацин, азитромицин. Пневмонияга каршы. Пневмонияга левофлоксацин аябай көп кеткен, спрос көп. Азитромицин, противовирусныйдан эргоферон. Эргоферон. Ингавирин, арбидолго аябай Мага эже спрос баарын көп, бирок бердиңиз, бизде мону жок азыр. Арбидол келбей атат, э? Арбидол келбей атат. 2450. Саламатсыздарбы? Антисептик коюлган жокпу кире беришке? Жок, кассаларда турган болчу, как эргоферон. Эргоферон, э? Эргоферон 370 экен. 70. Анаферон. Анаферон взрослый 300 сомдон, детский болсо 250 сомдон. 50, 300. Парацетамол? Парацетамол детский 4 сомдон, взрослый болсо Здравствуйте, аптека Адмирал. 8 сом экен взрослый. Так, кыздар, мен Жогорку Кеңештин төрагасы болом, Дастан Арсенбекович. Азыр аптекалардын баарын кыдырып жүрөм. Себеби мен билесиздер, бүгүнкү кырдаалда элден көп ар кандай кайрылуулар түшүп атат баалар боюнча. Ошол үчүн мен бир сураныч сиздерден, э. Эми албетте силер сатуучу болуп иштейсиңер. Бирок ушунун аптеканын ээлерине жеткирип койгула. Бүгүнкү кырдаалды пайдаланып, ушу бааны көтөрүп, элден бир пайда табабыз дегенден алыс болсо экен. Ооба. Мурунку сатып жүргөн баа менен саткыла же болбосо колдон келсе дагы арзандатсын. Эми бул күндөр өтөт. Анан элдин атынан ушу пайда таап алып, бүгүнкү күндө жыргап кетебиз дегенден алыс болсун да, сураныч. Бүгүнкү кырдаалда бүт жалпы эл, мамлекет күрөшүп атат. Бири бирибизге жардам берип атабыз, обсервацияларды ачып атабыз. Колдон келишинче мынакей волонтерлор, колдон келишинче ушул патриот жигиттер жардам берип атат. Анан силер ушул мүмкүнчүлүк пайдаланып, аптекалар биздин колубузга түштүңөр деп, дарыны каалагандай бааны коюп, эки эселеп, үч эселеп саткандан алыс болгула, менин сураныч. Колдон келсе арзандатып, элге жакшы шарт түзүп берип, ушулар ыраазы болуп кеткендей бааны кармап берсеңер. Эң азыркы түйшүк силерге келип тийип атат да. Анан кайрылуулар көп болуп кетти менин дарегиме. Төрага катары бааны контролду берсеңиз. Тийиштүү органдар жүрүп атат. Мен азыр ондогон аптекалардын баарын кыдырдым. Азыр отуруп алып биз анализ жасайбыз, кайсы аптека, кайсы фирмалар, фармацевтик фирмалардын баалары кандай болуп атат. Эгер кымбат, ушу элдин эсебинен байыбыз деген аптекалар же фармацевттер болсо, аларга биз чара көрөбүз. Ошол үчүн мен өзүм кайрылып, атайын айтып жүрөмүн. Элге жардам бериңиздер, бүгүнкү күндө өтөт баардыгыбыз, жапа тырмакта болсок, жеңебиз бул ылдакты. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Здравствуйте. Здравствуйте.